Assalamu alaikum. Дагы бир жолу биз кайрадан англис тили сабактарын баштайбыз. 14 сабактын экинчи бөлүгү. Бүгүн дагы past simple жөнүндө кененирээк өтөбүз. Тагыраагы өткөн сабакта айтылбай калган нерселерди бүгүн толуктап коебуз. Past simple'дын мааниси ушундай: болуп өткөн кыймыл-аракет. Өтмүштө болуп өткөн кыймыл-аракеттер жөнүндө айтканда биз дайыма past simple'ды колдонобуз. Өтмүштө дегенде айырмасы жок. 1 мүнөт болобу, 100 жыл болобу, 200 жыл мурда болобу, эң негизгиси бүткөн иш-аракет болушу керек. Эми биринчи сүйлөмдү окуйбуз. Карагыла. I worked last night. Мына ушул past simple болот. Өткөнкү сабакта өткөн элеге subject, андан соң этиш, work, иштөө. Мына ушул этишке биз ed тамгасын кошобуз, бүттү. Кыймыл-аракетти өтмүшкө өткөзүп коебуз. I worked last night. Эми ушул жерде биз эмнени өзгөрттүк? Ed'ни эле кошуп койдук, болду. Last night деген сөз бул кече деген сөз. Yesterday деген сөздүн мындайча айтканда синоними. Демек бул түшүнүктүү. Өткөнкү сабактарда өткөн элеге, кечеги сабакта. Эми экинчи сүйлөмдү карагыла. Did I work last night? Мына ушул суроолуу сүйлөм болуп калды. Сиздерде өткөн сабактан кийин суроолор пайда болгон болушу мүмкүн. Кантип суроо беребиз, кантип терс сүйлөмдөрдү түзөбүз деп. Мына ошол бүгүнкү сабакта ошол суроолорго жооп болот. Суроолуу сүйлөмдөрдө карагыла. Биз сүйлөмдүн башына мына did деген сөздү кошобуз. Мына бул биринчи сүйлөм менен экинчи сүйлөмдүн ортосунда эмне айырма бар? Айырма мына бул did деп болуп атат. Биринчи сүйлөмдө ушул did жок, а экинчи сүйлөмдө did бар. Болду, ошол эле. Анан экинчи айырма мына бул worked, мына этишке ed кошулган болчу. А экинчи сүйлөмдөгү work деген этишке мына ушул ed кошулган эмес. Тагыраагы мына бул ed'ни did өзүнө алып алды. Бүттү, башка эч кандай айырма жок. Демек, биринчи сүйлөмдүн мааниси мен кече иштедим, болду. А экинчи сүйлөмдүн мааниси мен кече иштедимби деген суроо берип атабыз. Түшүнүктүү, мен кече иштедимби? Суроо берип атабыз. Did I work last night? Мен кече иштедимби? Сүйлөмдүн түзүлүшүндө болсо, мына бул did деген жардамчы этишин кошуп койдук. Сүйлөмдүн башына биз суроолуу сүйлөм түзүп алдык. Анан этишке кошулган ed'ни алып салдык. Болду, айырма ошол эле. Эми мен кече иштеген эмесмин, мен кече иштебедим деп кантип айтабыз? Тагыраагы терс сүйлөмдөрдү кантип түзөбүз? Терс сүйлөмдөр мындай түзүлөт. I did work last night. Дагы бизге мына бул did деген жардамчы этиш бизге жардамга келет. Байкагыла, бул did бул жардамчы этиш деп аталат. Жардамчы этиш. А work деген сөз бул этиш, бул негизги этиш. А did жардамчы этиш. Бизге суроолуу сүйлөмдөрдү жана терс сүйлөмдөрдү түзгөнгө жардам берет болгону. Мунун функциясы ушул. Эми бул бирок биз ушул жерде терс сүйлөмдөрдө бир нерсени эске алышыбыз керек. Did'дин өзү келбейт. Did'ге биз мына бул жерге not деген сөздү кошуп коюшубуз керек. Мына ошондо сүйлөмүбүз туура болот. I did not work last night. I did not work last night. Мен кече иштебедим болот. Эгерде биз мына not'ты кошпосок, анда сүйлөмүбүз туура эмес болуп калат. Ошон үчүн биз not'ты кошуп коюшубуз керек. Бирок муну кыскартып, мынтип дагы түзүп коюшат. I didn't work last night деп. Мына not'ты кыскартып коюшат. Муну дагы билип алышыңар керек болот. Демек, туура сүйлөмдөр, өткөнкү сабакта өткөнбүз. I worked last night. Мен кече иштедим. Эми суроолуу сүйлөмдөр мындай болот экен. Did I work last night? Мен кече иштедимби? Эми I didn't work last night. Мен кече иштебедим болду. Бул туура эмес сүйлөм болду. Бул жерде кашанын ичине жазып койдук. Question form and negative form. Туура эмес, терс жана суроолуу варианттар. Эми астына келебиз. Бул жерде auxiliary verb дейт. Auxiliary verb деген бул жардамчы этиш дегени. Муну сөз билип алгыла, жаттап алгыла. Жардамчы этиш бул did. Мына биздин сүйлөмдөрүбүздө азыр did деген сөз бул жардамчы этиштин функциясын аткарып атат. А main verb деген нерсе бар. Main verb бул негизги этиш. А негизги этиш work болуп атат биздин сүйлөмүбүздө. Эми караңыздар. Бул жерде биз work эмес, мисал үчүн
Өткөнкү сабакта колдонгон этиш watched деп койсок, I watched TV. I watched TV last night. Мен кече телевизор көрдүм десек, эми биз ушул эле сүйлөмдү терске өткөрүш үчүн биз мынау main verb'ти алмаштырышыбыз керек, туурабы? I watch TV last night. Жок, мындай болот, I watch. Did I watch TV last night? Мен кече телевизор көрдүмбү? Демек, биз эң негизги билип алышыбыз керек болгон нерсе структура. Кайсыл келет, андан кийин кайсыл келет. Биз ошолорду билип алсак, анан ошол сөздөрдүн ордуна башка сөздөрдү коюп сүйлөмдөрдү түзө беребиз. Демек, азыр биз структураны үйрөнөбүз. Карагыла. Positive sentences. Positive sentence. Туура сүйлөмдөрдүн структурасы мындай болот. Subject, сүйлөмдүн ээси. Биздин мына биринчи сүйлөмдө сүйлөмдүн ээси I болду. Андан кийин main verb plus ed. Негизги этишке ed кошуп коебуз. Мына ушул структура. Экөөсү алмашпай келет. Мисалы үчүн I TV watched дей албайбыз да. I watched TV дешибиз керек. Ушул структураны билип алсаңар эле болду. Subject келет, андан кийин main verb келет. Main verb'ке биз ed'ни кошуп коебуз. Эми negative form. Терс сүйлөмдөрдө болсо башкача болот, I did not work last night. Мына subject менен main verb'тин ортосуна биз auxiliary verb'ти кошуп коюшубуз керек болот. Question form эң акыркысы суроолуу сүйлөмдөрдө auxiliary verb биринчи келет, андан кийин subject, андан кийин main verb келет. Бүттү. Мына ушул структура болот. Past simple жөнүндө толугураак өтүп алдык. Туура сүйлөмдөр жана терс сүйлөмдөр, ошондой эле суроолуу сүйлөмдөрдү дагы түзгөндү үйрөнүп алдык. Жардамчы этиш деген эмне, негизги этиш деген эмне, буларды билип алышыбыз керек болот. Main verb дегенде бир эле watch же work деген этиштерди түшүнүп албайлы. Бардык кыймыл аракетти жасалып аткан негизги кыймыл аракетти билдирип аткан сөздөрдүн бардыгы main verb болуп эсептеле берет.